Абакандан тайлар келип түштү, Россиянын Абакан шаарынан. Бойлору 1,53, 1,54кө чейин баратат, 1 жаштык тайлар. Моундай болгон, негизи чоң чоң тайлар, баары жогу отборный жаныбар. Азыр ушулардын маалыматын сиздерге жеткирип беребиз. Ха, жаныбар. Эмеде буден бар, бир буден. Мына, так. Кочкор тумшуктар бар, көрдүңбү? Болду, мына кочкор тумшук бар экен, сары кашка жүрөт, баары жогу эркек тайлар. Ат кылам дегендер болсо, мына көктү. Узундугун, кубагайлыгын кара. Тайдын эң мыктысы экен ушул, а алды, тайдын алды экен, мына эң чоңу. Эки сары, үчөө, төртөө, бешөө болуп чоңдору бар. Тандалган төрт беш чоңдор экен. Мына Россиянын Абаканына окшоп, мына туяктары, пайпагын көрдүң, пайпактары азын тандап келдим да тай. Жеңилинде. Жеңили. Жеңилинен, э? Курч жок. Киргизбей туруң, тосуң. Аябай мына негизи жеңил булардын. Эми буюрса аламан улакка да, э? Аламан улака, учкаяк чуркагандар, шустрый, гүлүк, ошол жагына көп басым жасап келдик да, чоң чоңдорун атайын терип, атасын, энесин. Линияларын эми чалган адамдарга кайсысын алса айтып бересиз, э? Айтып берем, э. Мен дагы аралап калган эми көрсөтөйүн, э. Мына көрүңүздөр, бул эки үч короодон тандалып келгендер экен. Моундай эн деген, эн деген эме тамгасы бар экен, кээ биркилеринин тамгасы жок. Негизи породалары көрүп атасыздар, бир негизи жеңил ичкеректери жүрөт, моундай тоорулары жүрөт. Чу, жаныбар. Мына арт жактарынан да көрсөтүп коеюн. Жал куйруктары алынган эмес, мына куйруктары тармал тармал бойдон жүрөт. Мына караңыздар, таза 2023төгү, азыр жазга 1 жаштык тайлар. Мына узун узун дагы бирден көрүнсүн узун. Азыр астыга айдап, чубатып чубатып бир көрсөтүп коелу эки. Негизи мейли, анда аткана жака деле кое беребиз, мейли, кое беребиз, аткана жака кире берсин, ошондо бирден көрүнүп калар. Айдай бериңиз мына аткана жаккачы. Мына бирден басканда айдай бериңиз. Негизи мына сары кашка келип атат биринчиде, аябай эмес негизи, өтүп кетти. А ушунун ичинен ары көрсөтөт, ошондо айдай бер, досум. Болду, бирден хотя бир көрсөткөнгө мүмкүнчүлүк болсо, бирден көрсөтүп коелу, себеби кээ бир адамдар алыстан көргөндөр. Моунда сары кашкасы кетти биринчиде, бөлүп бөлүп чубаткынын, ошондой бирден бирден таштата бер, бирден таштата бер. Мындан да бир карасы келди, мына кара кашкасы бар экен, 2 жаш байтал, торусу бар экен. Мына дагы бир артынан тор өттү. Мына кайсыл жакка чыгып? Эми сол жагыңа да бирден айдап кой, анан баасын, башталкы баасы менен анан эң аяк баасын дагы айтып. Үчөөнү көрдүк буюрса. Мына сол жактан айдап бер. Болду, мейли, ушундай тура берсин эми. Мына бир аз болсо да чубатып көрсөттүк. Эми алам деген адамдар болсо, адрес сурап, байкебизге байланышып, келип тандап аласыздар. Бул жагы баштапкы баасы менен анан эң жогорку баасын айтасызбы же бир эле баабы? 250 чоңдору сурап атабыз. 250 000 сом, жанагы отборный чоңдор, э? Отборный чоңдор, анан 200 сомдон. 200 миңден, а? 200 миңден. Кичине түшүп беребиз, жол жолу бар сүйлөшкөн адамга. Болду, баасы 250 000 жана 200 000 сом, эки баада. Бул жагы эми жылкыларга жараша. Мына көрүп жатасыздар, негизи тайлар 1 жаштык, бойлору чоңдорун 250 000 сомдон сурады байкебиз. Мына жылкы үчүн класс басып, каналга катталып туруңуздар. Мына дагы бир жакшылап көрсөтүп жиберейин.